Амансыздарбы, сиздер менен болот Темиров. Мен кылмыш жаза кодексинин 5 беренеси боюнча 4 кылмыш ишине айыпталдым. Менден башка дагы бир командабыздын мүчөсү Болот Назаровго аталган кодекстин 2 беренеси боюнча айып тагылды. Айпери Адылбек кызын Бангизаттын колдонууга көндүргөн деген гине коюлду. Фейктер өздөрү тараткан бул видеону көрүңүз. Ким кимди көндүрүп атат? Өткөн жумада биздин офисте тинтүү кандайча өткөндүгүн көрсөткөнбүз. Ким буйрук берип, Бангизатты салууга кайсы учурда үлгүрүштү, баарын айтканбыз. Арткы сол чөнтөгүмө Бангизатты маскачан жигит салган деген ойдобуз. Биз көрүүчүлөрүбүздөн ошол адамды аныктоого жардам берүүсүн суранганбыз. Силер менен бирге ал адамды аныктадык. Анын ким экендигин тууралуу бир нече билдирүүлөр келди. Эмесе таанышып алыңыз. Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын атайын бөлүмүнүн командири Байгазиев Данияр. 1984 жылы 6 июнда туулган. Шайлоочулардын маалымат базасында Ысык-Көл облусунун Аксуу районунда катталган. Ай бизге келген маалыматта ал Ысык-Көл айылынын түп районунун тургуну. Сүрөттөрдү салыштырып көрөлү. Байкадыңызбы? Бул бир эле адам. Эми үндү салыштыралы. Данияр видеону өзүнүн одноклассниктеги баракчасына жайгаштырган. Эми анын тинтүү учурундагы үнүн да салыштыралы. Жас номер. Азыр. Жас номер. Чал WhatsApp'ына. Жерге отура кал. Сийип туруп жаз да. 0507 06. Есть такая, смотрите, она вас препятствует сейчас. Чем? Они вам следственные действия разрабатывают. Если вот отрагал, сиип тут сейчас, да. Есть такая, смотрите, она вас препятствует сейчас. Чем? Они вам следственные действия разрабатывают. Булардын бир эле адам экенин далилдөө үчүн профессионал адис болуунун кереги деле жок. Ошол эле сүйлөшүүдө ал өзүнүн телефон номерин ачык айткан. Биз анын кимдигин GetContact'тан текшердик. Байгазиев шаардык ички иштер атайын бөлүмүнүн командири. Баары түшүнүктүү. Эч кандай комментарий берүүнүн да кереги жок. Кармоо учурунда мага атайын күчтөрдүн кээ бири таарын боомду өтүнүштү. Окей, эч кандай тааныш болбосун, бул буйрук. Биз буйрукту айла жок аткарабыз деген сөздөрдү мен тергөө учурунда кызматкерлерден тынымсыз угуп келдим. Мен сиздерге кылмыш жаза кодексинин 50 беренесинин 2 пунктун эске салгым келет. Кылмыштуу буйрукту тескер мени аткарган адам жалпы негизде кылмыш жоопкерчилигине тартылууга тийиш. Ушул эле жерде кылмыш буйругун аткарбасаңыз эмне болору жазылган. Адам буйрукту же кызматтык милдеттерин аткарбагандыгы же бузгандыгы үчүн эгерде ага мыйзамсыз жүктөлгөн болсо жазык жоопкерчилигине тартылбайт. Тактап айтканда эч нерсе болбойт. Эми Темиров Лайфтын кызматкерлерине жасалган карасандайлык кылуу боюнча кылмыштуу буйруктун аткаруучусуна эмне болорун карап көрөлү. Атайын тергөө аракеттерин, алардын протоколдорун же алардын тиркемелерин изин суутпай издөө ишин жүзөгө ашыруучу органдын кызматкери бурмалоо же жазык сот өндүрүшүнүн жүрүшүндө сотко чейинки өндүрүштү жүзөгө ашыруучу адам, прокурор жазык процесстик аракеттерге катышкан адис же адвокат аркылуу далилдерди бурмалоо
2 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматтарды ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен 5 жылдан 7 жылга чейинки эркиндигинен ажыратылат. Эми бул жөнөкөй эле эскертүү. А мен болсо көрүүчүлөргө дагы бир жолу кайрылгым келет. Бул сүрөттү көрдүңүзбү? Бизге бул адам тууралуу маалымат керек. Бул киши УКМКнын 5-чи бөлүмүндө иштеп жатканын билебиз. Анын аты Бексултан болушу мүмкүн. Ал Toyota Camry Hybrid 01KG892AHX менен жүрөт. Бактыбаев Асланга таандык жашыруун паспортту колдонот. Биз бул адамды бир катар кылмыштарга тиешеси бар деп шектенебиз. Биздин кызматкердин жеке жашоосун жайылтууга, шантаж жасоого, анан менин паспорттук ишим боюнча далилдерди бурмалоого шектенебиз. Бул адам жөнүндө жана анын биздин командага жасаган аракеттери жөнүндө маалымат болсо, жөнөтүңүз. Сиз менен бирге мыйзамсыздыкка жана бийликтин өз жарандарына жасаган кутумуна каршы тура алабыз. Биздин сүйүктүү Кыргызстан ар бир жаранынын укуктары бирдей сакталганда гана өнүгүүгө бет алат. Урматтуу телектештер, биздин Patreon'го жазылууну унутпаңыз. Сиздин колдооңуз биздин иликтөөчүлөргө чоң жардам.